боорду тазалоо үчүн мейизди кайнатып, анын суусун ичип туруу жетиштүү деген сыяктуу маалыматтар ишенимге арзыбайт. Анткени мындай маалыматтар эч кандай илимий фактыларга таянбай эле айтылат. Андыктан айтарым, уккан ар бир эле маалыматыңызга ишене бербеңиз. Өзгөчө ден соолук багытында. Организмди тазалоо үчүн эң оолу аны булгап жаткан сырткы факторлорду жоюшубуз керек. Өзгөчө тамак аш азыктарына маани беребиз. Анткени биз булгансак, негизинен тамактан булганабыз. Тамак аш азыктарын пайдалуу жана зыяндуу деп бөлүп кароо мүмкүн эмес. Анткени ар бир азыктын пайдасы дагы бар, зыяны дагы бар. Бирок салыштырмалуу түрдө көбүрөөк зыян алып келген азыктарды жегенди токтотсок, өзүбүзгө көбүрөөк жакшылык кылган болобуз. Булар колбаса, сосиска, тестатым, майонез, кетчуп, туздалган азыктар жана бардык сиз билген таттуулар. Ушул азыктарды колдон келишинче азыраак жей турган болсоңуз, мисалы бир айда бир жолу же эки жолу, сизге эч кандай деле зыян болбошу мүмкүн. Бирок күн сайын жок дегенде 2-3 күндө бир жолу жесеңиз, сөзсүз түрдө ден соолугуңуз начарлагандан начарлай берет. Үйдөгү тамактар эч бири зыяндуу эмес. Эгерде күндө жей бербесек, мисалы бүгүн плов кылдыңыздарбы, жок дегенде 3 күн плов кылбай туруңуздар. Ошондо ал сиздер үчүн эң пайдалуу азыкка айланат. Ал эми табиятта болгон азыктар, мисалы жашылча, мөмө жемиштер, эт азыктары, жумуртка, булардын баары биз үчүн пайдалуу. Анткени булар адам колу менен жаралган эмес, табиятта бар болгон нерселер. Булардан биз зыян көрбөйбүз, ашырып эле жибербесек. Анан организм сиз ойлогондой иштебейт. Көп нерсе бизге дагы деле белгисиз. Мисалы, сиздин азыркы денеңиз бир жылда толугу менен жаңыланып чыгат. Бизде триллион клетка бар ар бир адамда. Жана ошол клеткалар өлүп, ордуна жаңы клеткалар пайда болуп туруп, бир жылдын ичинде сиз жаңы денеге ээ болуп каласыз. Жана бизде организмде ушул тамак аш боюнча табигый муктаждыктар бар. Негизинен 3 түрдүү азыкка өзгөчө муктажбыз. Бул алмашкыс аминокислоталар, май кислоталары жана клетчатка. Дайыма ушуларды табигыйсын алып турушубуз керек. Ошондо биз картайбайбыз и оорубайбыз дагы. Андыктан ушуга аракет кылайлы. Маалыматты сөзсүз түрдө сактап алыңыздар, жакын адамдарыңыздарга жөнөтүп коюңуздар.